Турман Турага. Ушунча күн талкуу болгондо мындай сөздөр айтылды да, бул бир тесттин авариясы, бир кудайдын ишараты болду деген. Мен да ошо кошулат элем ошол сөзгө. Бул биздин тестибиздин авариясы болгон жок, бул негизи биздин акыл эсибиздин авариясы болду да. Биз ушуга жетмекпиз. Биз ушуга жетмекпиз. Анткени ушунча жылдан бери карасак, биз саясат менен гана алек болуп келе жатабыз. Кыргызстан башка өлкөлөр канча алдыга кетип атса, машина куруп, Марска учуп, Кыргызстан 25 жылдан бери үч эле нерсени аткарып келе жатат. Президентти шайламай, премьер-министр шайламай, анан депутат шайламай. Башка ой бизде калбай калды. Саясат дегенди биз президентке жагынуу, бийликке жагынуу, жасакерленүү, бирөөнүн айтканын аткарып берүү, жатып берүү болуп калды да бизде. Ошол убагында акыйкатты айта албагандыктан, ошондо убагында ошондой указания түшкөндүктөн, ошол иш билги адискөйлөр иштерин аткарбай, макул болуп, кол коюп, жана айтып өттүм, 18 миллионго жерди демонтаждоо, ал жерде бир эле мунара бар болчу, 18 миллионго ошону кулаттык да, ансыз да бекер жүргөн элибиз колуна таш кармасак 1 миллион долларга кулат бермек таш менен уруп, ошол мисалы. Анткени эмне? Алдым жуттум жемей өйдөдөн айтты, ошону аткармай болуп калды. Эми биз ошону токтото турган, жыйынтык келе турган бир убак келди го дейм, ушу 25 жылдан бери. Эмне кылышыбыз керек аны үчүн? Биринчи кезекте ратификация кылып атканда келгиле мындан кийин бизге ошол эсеп кагазы менен берсин мындан кийин. Биз дагы ошого жоопкерчилик тартып кошо карайлы. Аягында мына аткаруучу бийлик ишенип кой аягы эмне болуп отурабыз? Бирибизде ким күнөөлүү экенин таппай. Бул биринчиси. Экинчиси, бизде ушул кеске чейин бардык жоопкерчиликти же болбосо бардыгын билемдик бул президенттик администрацияда болуп келди. Бардыгы тии киши айтты эле ошону аткарабыз болуп келди. Биз токтотушубуз керек, ал үчүн бир гана сот реформасын кылышыбыз керек, урматтуу коллегалар. Кудайдан кийин Кыргызстанда сот болуш керек. Президент эмес, премьер министр эмес, депутаттар эмес, сот. Ошондой убакта болгондо гана министр өзүнүн жумушун так аткарат. Премьер министр өзүн так аткарат. Ал айтат, эгерде мени эгер кодулай турган болсо, коргоп ала турган сотум бар дейт. А биз президенттерге ишенип, президенттер келет экен, кетет экен, артым ноголуп отур. Биз жыйынтык чыгара турган кез келди деп ойлойм, урматтуу коллегалар. Анткени 25 жылдан биз алдыга өсүшүбүз керек эми. Качан болсо дагы ушул саясат деген сөздү бирөөнү сайып, бирөөнү сатып деген сөздү түшүнүп калдык. Менин оюмча өзгөргө кез келди. Рахмат.